Соротуп өзүмдү сырым айтып жамгырга, сагынсам да бирок билем бара албайм жаныңа. Канчалык кыйналсам да күлүп гана жеңемде, жашырамын мындан нары көз жашымды жамгырга. Биздин жолдор эми башка, биз кездешүү кездер артта, биз сүйүүнүн кезегинде калгандайбыз акырында. Жолдор башка, көз жумуп унутам өткөндүн баарына. Жан болсоң кантем анан жазылбаган багыма. Сагынуу дартымды өчүрүптү бөлүп, жардам бер унутайын убакыт дарыла. Биздин жолдор эми башка, биз кездешүү кездер артта, биз сүйүүнүн кезегинде калгандайбыз акырында. Жолдор башка, кайрылбайт артка, биздин жашоо эми башка. Жолдор башка. Салам достор, бардыгыңыздарга. Бул Солото YouTube каналы. Бүгүн биз менен Алтынай Асанбекова буюрса жакында 17 ноябрда өзүнүн жеке концертин берүү алдында турат. Даярдыктар, дагы андан башка жаңылыктарын бүгүн сурайбыз. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Жакшы. Жакшы, шүгүр. Буюрса даярдыктар башталды. Ооба, даярдыктар болуп эле келатат негизи. Көптөн бери эле. Бул концерт планы 1 мартта бермекмин. Анан 1 мартта Жамиля деген мюзиклду коебуз деп филармониядан дата ала албай калганбыз. Анан 1 майда деп жылдырып, 1 майда болсо мен филармонияга жаңы жумушка кирип калдым. Анан филармонияда иштеп турайын, сахнасына көнөйүн, коллективге көнөйүн, анан шашпай көзүмдө берейин деп анан ошондо мага 17 ноябрды буйруган экен. Анан студенттердин майрамына дагы туш келип калды. Ай, сонун дата экен деп анан ошо менен негизи мындай даярдык көптөн бери эле ниет болуп келатат. Ал эми жеке программага келсек, мен ойлойм, мен буга чейин ырдап жүргөн ырларымды ырдайм. Аларды чыгармачылыкка аралашкандан бери, 4 жылдан бери Кудайдын күттүгүн эле ошол репертуарды ырдап келатам. Анан баягы эми өзүмдүн ырларыма даярлеп болушум керек деген мындай ишенич болуп атат. Анан албетте жаңы чыгармалар болот дегендей. Буюрса баягы элдин сүрүү эле башкача го. Мен ошол эле нерседен коркуп атам. Мен канчалык өзүмө ишенип турсам деле сахнага чыкканда өзүм жоготуп коймой жайым бар да. Анан ошол нерседен эле кичине кооптонуп атам. Анан албетте даярдыктар эми акырындан болуп атат. Элдин сүрүнөн да өтпөйсүзбү? Мисалы үчүн өткөндө да бир ырчы менен байкешип калганда айттым эле. Адашып кеткен учурлар болот, моа болот. Адашканда микрофонду элге сунуп коем деп сиз мындай адашып кеткен учурлар болду тексттерден. Эми филармония деген бул канча деген залкар инсандар ырдаган.
ооба, мен эми өзүмдүн текстимден мисалы жамгырды, жанымды ырдап унутуп калыш мүмкүн эмес. Күнү түнү ойготсодар ооба, чочукту ойготсо дагы ыйлап алчы деп жүрөсүң го деп. Анан филармонияга жумушка киргенде мага ошо Жумамедин Шералиевдин Кыштак четинде деген чыгармасын берип коюшту да. Баягы ырдап көр депчи, ретро концерт болуп калды. Анан жаңы кирип, ошондо аябай текст менен жаңылып, ошо биринчи жолу ошондой болду. Аябай сүрдөп, ошондон кийин мен мындай өзүмө болгон ишеничим жоголуп кетти да, эмнегедирчи. Анан жаңы чыгармалардан анан баягы ал чыгарма, мисалы Кыштак четинде дегенди, мисалы ошол эле Зейнеп Шакеева, Гүлсүз Мамашева деген улуу инсандар аткарып жүргөн да, анан сен алардан кандай аткарасың деген дагы жоопкерчилик аябай чоң болот экен. А өзүңдүн ырың жамгыр, өзүң чыгаргансың, каалаган жериңен чоёсуң, каалаган жериңен. А тигил ыр элге сиңип көнүп калган ошол ырды аткарып бериш вокалисттерге кыйын болот экен. Мисалы мен ошондо түшүндүм да, мындай ырчы, жеке ырчы деген башкача, именно вокалист деген башкача турбайбы депчи. Анткени ар бир чыгарманы өзгө башка тилде филармониянын солисттери мисалы Кытай делегация келсе кытайча ырдай калышат, өзбектер келсе өзбекче ырдай калышат. Кыска мөөнөттүн ичинде чындыгында мындай эмгекти талап кылган жумуш экен деп ойлоп калдым. Казанда кайнады эле оор болдубучу жаңырганда, эми сиз бул сахнада мындай анча мынча фонограмма менен же болбосо той топурда өзүңүз айтмакчы кенен чанан арыгандай камыр жумур кылып ырдап жүрүп, анан ал жака баргандан кийин эми албетте ошондой залкарлардын жанында ырдаш, репетициядан эле сен коркуп атып эле, ошол коркуп аткандан эле өзүң жоготуп коет экенсиң да. Чындыгында менде ушундай нерселер болду. Анан ачыгын айтканда мен аябай көп концертке катышып, чындыгында көп аралаша элекмин. Аз эле болду, жарым жыл болду да иштегениме. Анан албетте жакшы мындай чыгармачылыкта жүргөн үчүн, баары менен мурундай сахнадан көрүшүп жүргөн үчүн мени таанып, мындай жылуу эле кабыл алуу болду. Мындай мамиле куруп кетүү жагынан тоскоолдук мындай жаралган жок. Бат эле сиңишип кеттим десем болот. Анан алар дагы чыгармачыл адамдар негизи мындай бири-бирибизди түшүнүп, бири-бирибиздин мындай тамашаларыбыз өтүп, ушундай бир чөйрөдө жүргөн үчүн окшош болосуң го. Сиз каткырат эле. Анан ошого жараша алар деле мени каткырып күлүп эле тосуп алышты. Жакшы эле болду. Жакшы. Сиз айтып атасызбы, азыр жакшы кабыл алышты, чыгармачыл инсандар деп, бирок ушинтип атышып эле анан бир күнү уруша келишет, же болбосо бири-бирин жамандап анан мага бут тоскон бул, мага тинткен бул деп чыга келишет го, мындай нерселер. Жок, негизи эле мен жашоомдо көп нерсеге маани бербейм. Бирөөнү дагы карабайм, бирөөгө дагы маани бербейм. Өзүм дагы мындай мага бут тосотабы, анан мен жаман көрүп карап койдубу, анан мен эмне деп койдум, ал мага мынтип койду деген нерселерден өзүм алысмын. Мен жүрө берем да. Ошого жараша мага деле андай сезилбейт окшойт. Мындай бут тосуп, андай көрө албастык кылган адамды көргөн эмесмин. Буга чейин баягы коркутушат го. Аякка барсаң андай, анан чыгармачыл чөйрө аябай кирдүүнү, анан ушак аякта көп, анан бузукулук көп деген сыяктуучу. Мен андай нерселерин эч мындай байкаган жокмун чын эле. Мага мындай мен өзүм жеңил көз караш менен караганга баары жеңил, оңой эле мындай чечилип кеткендей да өзүнөн өзү эле. Оңой эле деп калдыңыз, бирок алдыда турган чоң жоопкерчилик бул концерт берүү. 17-ноябрдагы концерт берүү. Жана анча адамдын ишеничине кирүү, анча адамдын маанайын көтөрүү, бир калыпта алуу деле бул аябай оор нерсе. Ошол эле учурда концерт бергенге мен болду даярмын, 100% өзүмө ишенем. Эл толуп келет, зал мындай болот деген нерсе болот абы, же коркуп атасызбы? Кандай болуп кетет? Зал толбой калса эмне болот, эл келбей калса эмне болот деген нерселер. Бардыгы Кудайдын колдоосу менен. Анан мен жакшы ниет койгонду жакшы көрөм. Негизи эле ар бир иште жакшы ниет койгонду жакшы көрөм. Анан эл келбей калса эмне болот, анан зал келбей калса эмне болот деп өзүңдү өзүң кыйнай бергендин деле кажети жок го деп ойлойм. Жакшы ниет койсоң баары жакшы болот, зал келип берет, эл колдоп берет. Ушунча колдогон эл, ушунчадан бери колдоп келген Аллах Таалам ал күнү деле колдойт деп ишенем. Аздыр көптүр элдин оозуна мындай алынып калдык,
концертиңди бер, эч ага эле беришиң керек болчу, биз сенден концертиңди күтөбүз дегенде пикирлерди угуп жүрөм. Анан эл ушунча колдогон эл мындан ары дагы колдоп берет деген чоң ишеничтемин. Жакшы, позитивный настройдомун азыр. Негизи 17-ноябрь деген эле баардыгыбыз алгачкы жолу келип студент болгон күн. Андагы бир толкундоо эсибизге келет. Деги эле ушул майрамды кандай белгилечү элеңиздер? Мен сиздин видеоңузду жакшы билем, анткени Солото YouTube каналынын эң алгачкы видеолорунан болуп, сиздин үйдө ырдаган, скамейкада отуруп ырдаган ырларыңыз бар. Анда азыр калтына жок. Студент кезим ооба. Тамбайгон. Студент кезим ошо гитарамды кармап алып эле скамейкаларда ырдап жүрө эле өттү, чын эле. Анан ошол кезден бери ошо скамейкада ырдап отуруп эле анан ушу группалаштарым сен ырдап чыкпайсыңбы Алтынай, сенкиндей голос менен аграрныйда эмне жүрөсүң деп атып эле мени ырчыгып салышты, ошолор мотивация берип атышыпчы. Студенттик күндөрүм мен арманым жок, мектептеги убактымдагы, балалык чагымдагы ошол эле студенттик күнүм ар бир доордун мындай өзүнүн жакшы нерсеси бар го. Ошонун жакшы нерселеринин баарын көрдүм десем болот. Студенттик күндө ошо модуль сдавать эткен кандай болот, зачет берген кандай болот. Мисалы эми аны дагы өткөрбөй окубай калган дагы адамдар бар да. Ошон үчүн ал күндү да көрдүк, Кудайга шүгүр. 17-ноябрда группалаштарыбыз болуп отурушкылы эле өткөрчүбүз. Биздин группабыз аябай шаңдуу болчу. Эми мен бар жери өзү шаңдуу болбосо да шаңдуу кылып жүрөм да, организовать этип, келгиле, студенттердин майрамы болуп атпайбы депчи. Анан азыр деле менин оюмча ошондой студенттер бар болуш керек. Ошон үчүн ошол группадагы тынчыкмаларга айтып кетейин. Жүргүлө, чакты студент майрамы болуп атпайбы, Алтынай Асанбекованын концертине барып келели деп бир уюштурган эмелер чыгар депчи. Ооба. Студенттерде өзү барбай артынан 5-6 нерсе. Негизи эле ошол буюрса концерт аз калды. Бирок мен сизди байкасам тойдо жүрөсүз, баягы эшигине чейин барып чакыруу берип, ой кире калыңыз, келе калыңыз, ой бөлүшө калыңыз деген нерсе сизде жок экен. Ал жакты ким даярдап атат эже? Негизи биз камырабай жүрө береткенбиз да. Анан мен дагы ошо камырабай жүргөндөрдүн катарында болуп кеттим окшойт. Бирок ошол мисалы мен бир ай мурун деле ушундай 17-ноябрда концертим болот, билет алгыла деп жакын адамдарыма айткам. Ошол жакын адамдарым ала элек билеттичи. Мен болбосо бир ай мурун айткам аларга. Анан бизде эл ушундай экен. 2-3 күн калганда, 1 күн калганда тыпырап башташат экен да, чын эле. Анан ошол моментти эске алып, биз рекламаны бир 15 күн калганда кетирели дегенбиз. Анан Кудай буйрса, ошо бүгүндөн баштап чакырууларды таратабыз, билеттерди беребиз, ошо радио, телевидение, интервьюларга барып, программаны даярдап, эми көрүп каласыздар буйрса. Анан буга чейин эми да неге ушу концерт берерде анан интервью берип каласыздар, ага чейин бошобой мен бара албайм деп атып элечи, анан концерт кинонун ачылышы болгондо эле тыпыйып баягылар келип калат. Азыр деген жаз жарыш, күз күрөш болуп, чындыгында жакшылыктар жакшы эле болуп атат да, Кудайга шүгүр. Анан ал жакшылыктарга барбай койсоң дагы азыр ырчыны чындыгында баккан той, аны мойнубузга алышыбыз керек. Азыр деген бүгүн эле жиберишти окшойт мага. Эми мындан кийин эмгек сиңирген той ырчысы деген наам беребизби деген болуп, чындыгында моюнга алышыбыз керек. Ал жок болсо канча деген үй бүлөлөр мисалы багылып атат ошол тойдун аркасы менен эле, ошол эле фотограф, ошол эле официант дегендейчи. Анан биздин дагы ошол кызматыбыз ошол экен. Кандай жакшылыктарга кызмат кылсак, ошончо тыйын тапсак, кайра эле ошонун чыгармачылыгыбызга жумшайт экенбиз. Ошол эле концерт берүү деле оңой эмес. Жөн эле эчтекең жок, концерт бере албайсың. Чындыгын айтканда, финансы жактан аябай колдоо керек. Ошондуктан аны биз каяктан табабыз? Жакшылыктардан табабыз. Анан менин деле оюм ошол болот да, тойлордо иштеп, концертке даярданайын деп, анан ач көздөнүп эле жакшылыктын баарын алып алып, анан да концертке даярдана албай, анан кой эми ач көздүктүн да чеги болот. Концертке жоопкерчилик, даярданалы деп, анан ошол 1-ноябрдан баштап жакшылыктарды азайттык.
эми даярданабыз буюрса. Жакшы. Жакшылык болобу, эрте болобу, кеч болобу, алыс жол болобу, дайыма жаныңызда жүргөн бул Данияр агабыз. Өзү жакшы билгенде ал дагы өнөр адамы, бирок анча-мынча сөздөрдү угуп калгам. Анын кызы казы болуп калып, аны менен иштешип калган, же болбосо Алтынайды ошого жармаштыргандар көп болот депчи. Эмне күйөөсү же деп көпчүлүгү эми анча-мынчалар продюсерине турмушка чыгып алат да, эби? Ооба. Ал сөздөрдү көп эле угуп жүрөм. Аябай жакшы суроо болду, момент болду дегендейчи. Себеби жалпы элге ар бирөөнө түшүндүрө албайсың да. Ар бир адамга барып, жок, ал андай эмес, жок, ал мындай эмес деп баарына жеткире албайсың. Анан ушул эле эң алгачкы ушул Данияр байке жөнүндө берип аткан интервью болуш керек, Кенен токтолуп, убакыттан пайдаланып айта кетейин. Данияр байке чыгармачыл адам өзү, тамадалык кылып, үй бүлөсү менен иштеп жүрүшкөн адамдар болчу экен. Анан карындашы бар болчу, Айжан деген, менден 4 жашка улуу болчу ал эже. Анан экөөбүз Акбар Сүйүнбаев менен байкем болот эмеспи? Анан Акбар байкем үчөөбүз жайкысын көлгө 1 ай гастролдогонбуз. Анан ошол кезде Айжан эже менен чогуу жатып, чогуу туруп, экөөбүз аябай ынак болуп, курбу болуп, анан келгенден кийин ошо айтып калды, мен Данияр деген байкем бар, ал тамадалык кылат, тойлорду алып барат. Жезден бар, ал биздин звукачыбыз, анан мен ырдайм, сен да бизге солистка болуп кирбейсиңби, тойлорго чогуу иштейлик деп калды. Анан мен студент кезмин, мага аябай жакшы болду, чын элечи. Анан сабакка барам, сабактан чыгып тойго барам, алар менен бирге тыйын иштеп алам. Анан кеч болуп кетет, алардын үйүнө жатып калам. Ошентип жүрүп, мен ал үй бүлөгө кыз болуп калдым. Анан 1 жыл иштегенден кийин, 1 жыл ошентип иштегенден кийин Айжан эже кырсык болуп, авариядан 24 жашында каза болуп калды. Мен ошондо 19да болчумун, 5 жашка улуу экен менден. Анан эмне кылабыз? Оокатыбыз ошол, кайра эле ишти улантып тойлорго чыгышыбыз керек дегендей. Өлгөн өзүн шору деп коет го бизде. Ошентип анан кой эми деп менин Диана деген курбу кызымды алып алып, анан кайра эле баягы ишибизди улантып, кайра эле тамадалык кылып, Данияр байке Айжан эженин ордуна ырларын мен ырдап, анан ал үй бүлөдө эми жанагынтип тойдо кечик жатып калып, ошентип эле мен ал жакта эле жашап эле калгам, чындыгындачы. Анан ата энеси менен, бир туугандары менен бир туугандай болуп, кызы болуп эле Айжандын ордуна кызыбыз деп алар мени аябай кызындай мамиле кылышып, азыркы күнгө чейин катышабыз. Данияр байке экөөбүз бир тууган болуп калдык. Данияр байкенин үй бүлөсү бар, 2 кызы бар. Мен жаңы барганда 2013 жылы каза болду. Биз 2011 жылдан баштап иштештик. Ошондо кызы 5 жаштагы кыз болчу. Мен ал кызды өзүм садикке ташып, Акшоолахорго алып барып, алардын үй бүлөсүнө ошондой карындаш болуп калгам. Анан ал кыз азыр 16га чыкты. Ошол күндөн баштап Данияр байке экөөбүз ысыкты дагы, суукту дагы чогуу көрдүк. Ошентип тойлордо ырдап жүрүп, анан кийин күйөө баласы дагы кетип калды, музыкант болбой. Мен диджей болуп, ал тамадалык кылат, мен диджей болуп звукта отурам. Анан ырчылар келип, ошол эле азыр эсимде да, Сыймык Бейшекеев, Айперик Кулбек кызы, Курал Чокоев дегендер келип, мага флешкаларын берип, кадимкидей ырларын өткөрүп, мен коюп берип, ортодон ырдап, Данияр байке тамадалык кылып, анан ошондо аябай кыялданчумун. Качан мен ушинтип келип флешкамды берип, 2 ырды алып эле кетип калам депчи. Анан азыр Данияр байке экөөбүз аябай сүйүнөбүз, Кудайга шүгүр. Азыр ошентип 2 ырыбызды ырдап кетип калабыз. Ал дагы тамадалык кылбай калды. Мен дагы звукач болбой калдым дегендей. Ошондой ысык суукту чогуу өткөрүп, анан албетте азыр жанымда күнү түнү ошол эле тойлордун бардыгын, заказдардын бардыгын ал кабыл алат. Кандай маселе болбосун, техникалык себептер болобу, клип тартабызбы, бардык мойнунда. Мага бир топ эле жеңил десем болот, ошол эле техникалык жактан мен эми барып алып, мисалы Жамгырдын клипин тартаарда Данияр байке генератор, анан аны муну деген толтура нерселер, суу керек болот. Ошондой нерселердин бардыгын ошол киши чечет. Экөөбүз ушинтип чогуу көп жылдан берки кылган эмгегибиздин үзүрүн акырындан
көрүп келе жатабыз десем болот. Мына ушундай концерт берген деңгээлге жеттик. Кудайга миң мерте шүгүр. Айтып калдыңыз, мен диджей болбой, Данияр байке тамада болбой иштеп калдык деп, гонорар көбөйүп Кудайга шүгүр. Эми бааны деген эл берет экен. Сен асмандын башын коюп алсаң, сени эл ай кой айланайын, кече күнү эле мынча сом ырдап жүрбөдүң белең. Ай кече биздин үйүбүзгө келе эле ырдап жүрбөдүң беле деп туруп эле өздөрү эле бир бааны коюп туруп эле берип коет экен, сен гонорарыңды тим эле асман башы кылсаң деле чындыгында. Ошондуктан эл тараза элсинчи деп бекерден айтпайт да. Кудайга шүгүр, ошол эле чыгармачылыгыбызды кайрадан жандантып, ошол эле клип тартканга жумшап, концерт бергенге жумшап, ошол эмгектенип келе жатабыз буюрса. Жакшы. Буюрса эми концертти коесуз. Жакшы, өзүңүздүн ордуңузду таптыңыз. Сөздүн башын кайсы жакка буруп жатканымды түшүндүм. Сен сөздүн башын каяка бурмак элең, мен аны билем да. Качан турмушка чыгабыз эже? Буга чейин негизи эле кыялымда негедир эле кичинемден бери эле ушул концерт берип, чыгармачылыгымда өзүмдүн ордумду таап алып, турмушка чыгам деген бир ушундай ойлорум бар болчу да, негедир. Анан баягы буга чейин эми мамиледе болосуң, анан мындай турмуш куралы, үй бүлө куралы деп калсачы мурунчу, жаш кезде дейин. Анан 20 жашта, 21 жашта ушундай сүйлөшүп калганда анан ойлой берчүмүн да, мен азыр турмушка чыгып кетсем ошончо ырдабай калам да деп эле ушул нерсе мени аябай кармай берчү. Анан мен чыгармачылыгымды түшүнбөгөн инсан менен турмуш курбайм деп эле ал балдардан мамилемди үзүп эле кой көөгө тийип кетсем мен ырдатпай коет бул деп эле сүйлөшпөй көөгө тийбей койчумун да. Анан ошентип жүрүп мына ушуга келдик. Анан Кудайга шүгүр, эми кандайдыр бир деңгээлде кыялым орундалды десем болот. Анан эми концертимди аман эсен өткөрүп алсам, той буюрса. Буюрса жакында той деп. Кимге болсо да тиеткин Алтын Ясабекова. Иши концерттер болсо болду экен деп жазбай. Негизи эле Алтын эже, азыр эми турмушка чыгасың, качан чыгасың турмушка, жүрө бересиңби деген сөздөр аябай таа жатат го, каяка барбаган ошол сөз. Бирок ушунсе дагы азыр кыздар аябай коркуп калдык. Анткени коомдогу болуп жаткан нерселердин баардыгы бизге таасир этип атат. Таасир этпейт, ой мен андай нерселерди көрбөйм, укпайм дегенибиз менен баары бир коркуу бар. Ооба. Сизде бул боюнча ой кандай же? Буга ким күнөөлүү болуп атат? Же шашып деген кыздарбы? Же шашып үйлөнгөн балдарбы? Же эчтекеси жок эле экөөбүз чогуу бир нерсени курабыз деген эркек балдарбы? Эми албетте баардыгы келип Кудайдын буйругуна такалат. Биз коркуп атам, анан мен карап туруп жакшы күйөөгө тиейин десең деле багыңа Аллах Таала эмнени жазган болсо ошону көрөсүң да. Ооба. Таяк жебейм мен, эгер мен сабаса кетип калам деп мисалы ойлойсуң, бирок балдарын, бир туугандарын беймаза кылбайын, атасыз өстүрбөйүн деген ойлор менен канчалаган адамдар ажыраша албай калат. Айтышка оңой бизгечи. Мынтип коем, мынтип коем, зордук зомбулук көрсөтсө мен кетип калам деп айтып коюш оңой эле. Кудай сактасын. Бирок менин оюмча буга күнөөлүү деп бир дагы адамды айтыш дагы кыйын албетте. Кыздар менимче азыркы кыздар иштеп, билим алып, чет жакты көрүп, анан ой жүгүртүп турмушка чыгып калдык да чындыгында. Анан ошого жараша дагы мисалы сен өзүңө өзүң ишенген, өзүңө өзүң камсыздай алган кыз болсоң, сага эч ким мындай үйрөтө албайт. Анткени сен өзүңдүн оюң бар, максатың бар дегендейчи. Анан сен ары бас десе ары бас, бери бас десе бери басып аткан эме болсо, анан албетте буну оңой эле турбайбы, сабап деле кое берем, сөгүп деле кое берем деген да ой болушу мүмкүн да мырзалардачы. Ошон үчүн кыздар билим алып, өзүн сүйүп, өзүнө бир кандайдыр бир фундамент кылып, фундамент десе үй алып, машина алып, финансы жактан көз каранып эмес, мындай өзүнүн укугун коргой билгенди билиш керек деп ойлойм. Анан мырзаларды деле бул сабайт экен, анан бул күйөөгө чыксам бул мени урат экен деп эле күйөөгө чыкпай койгон дагы туура эмес. Биздин миссиябыз жашоодогу эне болуу, үй бүлө куруу дегендей.
анан коркуп атып турмушка чыкпай койсоң дагы болбойт го. Өмүр бою жалгыз анан. Ооба, анда дагы жаман. Ошондуктан жакшы эле мындай ниет коюш керек. Мени сыйлайт, мени буюрса урматтайт, мен жакшы келин болом, мен жакшы жубай болом деп жакшы ниет койсо, ошол ниетке жараша эле болот го деп ойлойм. Буюрса баардык нерсе бул ниетке жараша, ниетке карата кетет экен. Буюрса концертиңиз дагы мыкты деңгээлде өтсүн дейли Алтынай эже. Азыр эми убакыт дагы аябай тар болуп атканда ушундай алтындай убакыт бөлүп келип бергениңизге чоң рахмат. Анан дагы бир нерсени сурагым келип турат. Жаңы сахнага чыгып аткандагы Алтынай менен азыркы Алтынайдын кандай айырмасы бар? Көбүнчө мотивация алып, анча-мынча психологко барып калгандарыңызды Instagram баракчасынан көрүп калабыз. Жаңы чыгып аткан Алтынай коркоогураак Алтынай болчу. Балким менин колумдан келбейт, балким менин бул ырым хит деле болбойт, балким бул ыр чыкпайт. Балким мен ырдабай калам. Балким ошентип турмушка чыгып кетем, күйөөм ырдатпай коет деген сыяктуу ушундай ойлор бар болчу. Коркок Алтынай болчу. Өзүнө ишенген эле Алтынай болуп калды азыр. Баягы өзгөчөлүгү ошол болуш керек. Мен дагы чыгармачылыкка жаңы аттанып аткан мындай жаштарга деп коеюнбу, ошондой бермекмин да. Ырды жаздыра бериш керек экен, иштей бериш керек экен, эмгек кыла бериш керек экен. Меники болбойт турбайбы? Жок, мен эч качан ылчырчу болбойм, мен качан эми жылдыз болмок элем деген ойлордон алыс болуш керек экен, иштей бериш керек экен. Биз болсо хит жазабыз деп, ошол хитти издеп 1 жылга чейин ыр жазбай жүрө беребиз. 1 жылдын ичинде сен 10 ыр жаза берсең, балким ичинен 2 хит болуп кетет. Ошон үчүн эмгек кыла бериш керек экен. Аллах таалам ошол эмгегиңе жараша акыбетин кайтарат экен да. Ошол нерсени үйрөндүм. Көздөгөн максатыңдан эч качан талба, мындай кайтпаш керек экен. Буюрса концертиңизге биз дагы барабыз, андагы сезимдериңиз менен сиз дагы бөлүшүп коесуз. Албетте. Сезимдер менен сизге чоң рахмат Алтынай эже. Сизге дагы чоң рахмат. Буюрса концертте эл батпай калсын. Ойтун эле Алтынай 2 күн берсең болмок деп эшикти такылдаткандар көп болсун. Мен айткандар келсин. Көрөрмандар чакыралы, анан эгерде оор келбесе биздин жакшы комментарий жазган көрүүчүбүзгө билет берсек кандай этесиз? Албетте, сөзсүз түрдө. Биздин ушул Таңнур экөөбүздүн маегибиздин астына сонун комментарий, жакшы тилектериңиздерди айтсаңыздар, биз ошого кубанычта болобуз. Анан сөзсүз түрдө концертибизге чакыруу билетин Таңнурга таштап коем. Ооба, мен силерге берип коем. Ооба.